Алдарбегова 75 жашта, көпүрөнүн жоктугунан улам, ден соолугун тоокелге салып, өтүүгө мүмкүн эмес жерден жол жүрүүгө аргасыз. Айтымында жергиликтүүлөр өздөрү көпүрөнү кайра калыбына келтирүү аракетин жасашкан, бирок талаптагыдай бүтүрүүгө шарт болгон эмес. Машык көтөбүз, мында той топмага, мына жерге тажиялар көтөбүз, кыйналабыз. Айлан о, тепсин чим айланып келиш керек. Көпүрөнү салбайбыз, көпүрө жөн кана катта көпүрө кана. Болгон бир көпүргө бардым, мына эптеп курам болом, бузулуп калды. Кече сай. Жылга ушундайбыз биз. Мурда яман шөөр сай алып кетип, кыштакты каптап жүргөн жер экен. Аймактагы жер трансформациядан өткөн, бирок бийлик тарабынан талаптагыдай көпүрө салынбагандыктан, эл этели өз колу менен курган. Учурда көпүрөнүн жоктугу айылдагы социалдык көйгөйлөрдүн башында турат. Ал эми күнүмдүк иче турган сууну 1 чакырым алыстыктан ташып ичкенге, айыл тургундары көнүп калган. Бирок көпүрө оңдолбогондуктан 2 адам болбосо, каналдан сууну алып өтүүгө мүмкүн эмес. Көпүрөнүн жоктугу бизге кыйла эле залалын тийгизип атат. Көпүрө жок, балдарыбызды ары бери мектепке апарыш кыйынга туудуруп атат. Машинабызды эшиктин алдына алып келе албай атабыз. Жолдун ар жагында калып атат таш жолдо. Түнү күнү машиналар өтөт аяктан. Көпүрөнү ушу жакшы тез аранын ичинде жасап берсе бизге жакшы болот эле. Көпүрө ар жылы бузулат. Жергиликтүү бийлик 10 жылдан бери убада берип келет. Бирок бири да аткарылбаганын Асанчек айылынын тургундары билдиришет. Биздин көйгөйүбүз көпүрө. Өкмөттөн суранып кетер элек. Өкмөт келсе бизге бир кабар алса, өкмөтү муктаж элек. Ушу элден бир кабар алып, бизде эле эч ким кабар алган адам жок. Бизге бул көпүрөнүн керек десе, мектеп да ошол жакта. Суу да ошол жакта. Суу да ошол жакта. Биз качан жеттик? Кандай себептер менен көпүрө 3 күндө оңдолот деген убада аткарылбай жатканын билүү максатында жергиликтүү тургундар менен биргеликте Мады айыл өкмөтүнө бардык. Ал жактан көпүрөнү талаптагыдай куруу үчүн чоң суммадагы акча керектелерин айтышты. Ал эми эски көпүрө 3 күндө оңдолбогонун жергиликтүүлөрдүн суранычынан улам убактылуу токтотулуп турганын билдиришүүдө. Сел алып кеткен эки баягы колодезди кайра ордуна коюп берели десек, алар менен өздөрү каршы болушту. Муну азыр койсоңуздар, мына биздин деле телефондорубузга келип атпайбы? Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен баягындай штурмовой берип, эртеңине да сел келет, кайра эле алып кетет. Андан көрө ушул жерде альтернативный жолду азыр ачып карап берсеңиздер деп эки вариант жолду көрүп чыктык ал жердечи. Азыр ушул күндөрдө ошол альтернативный жолду дагы мыйзам чегинде карап туруп ачып беребиз. Бирок азыр ошол элибиздин дагы бир суранычтары боюнча ошол жерди карасак, азыр баягындай мектепке жана башка иштерине барганга убактылуу баягы эле эки колодезди жакшына кылып туруп коюп, үстүнө бир КАМАЗ жанагындай бир жакшы шагалдан төгүп, жакшына адам өтө турган гана кылып беребиз. Машина эмес, адам өтө турган. Эске сала кетсек, Асанчек айылы башка аймактар менен ушул бузулган жалгыз көпүрө аркылуу гана байланышат. Ал эми аны оңдойбуз деген убада ушуну менен экинчи ирет берилип жатат. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрү бул жолу айткан кебин орундатабы же асанчектиктердин көйгөйү дагы 10 жылдап чечилбей улана береби? Айтуу кыйын. Арген Камалжынов, Самат Сайдамат уулу, Ош облусунан.